Кайнене келиндин мамилеси боюнча кененирээк түшүндүрүп берип кетсеңиз, жакшы болот. Көп жолу айттык эми, кайра кайра эле сүзмөсүн чыгарып эзе бергендин да кереги жок. Болду эми, ошол кайнене келинине зулумдук кылбасын дедик, болду. Ал деле ушу баласынын аялы, кызыңдай эле болуп калды, ошондой эле көр. Азыр жакшы мамиле кылып койсоң, эртең карыйсың, ошол келиндердин колуна түшөсүң, келиндердин чайына муктаж болосуң, келиндин жуунтканына муктаж болосуң, келиндин кийимин жуудурганга жада калса, эртең дааратканага барбай кала турган күнүңдө ошо келиниң алып барат. Балаң каякта жүрөт? Темселеп сыртта жүрөт акча таап. Үйдө ким менен каласың? Келиниң менен каласың. Ошон үчүн азыр даярдана бер карылыккачы. Жакшы мамиле кыл, жакшы сөзүңдү сүйлө, билбей атса, жакшы сөзүң менен үйрөт, тарбияла. Бүлө кылып ал деген сөз эмне? Мына келинди берип атам, ушуну бүлө кылып алыңыз дегени. Эми кемчилик, мен колуман келишинче тарбиясын бердим дейт ата энеси. Эми калганын нары жагына үйрөтүп алып кетесиң. Күйөөсү үйрөтсүн, кайненеси үйрөтсүн, ошентип үй бүлө кылып алат. 18, 19, 20, 21, 22, 25теги кыз келсе, алар андан мурда көп нерсени билбейт, тамак кылышты деле билбегендер болушу мүмкүн. Кийин аны үйрөнүп алыш, үйрөтүп алыш керек. Сен билбейт экенсиң деп айыптабастан, ооба, билбесең, сен үйрөтүп ал. Эми сага келди, сен үйрөтүп, жакшы сөзүңдү кылып ал. Эртең карыганда, ушул азыр жакшы сүйлөп койсоң, эртең карыганда да сени жакшы карайт, анан кор болбойсуң. Мыктыбек Арстанбек деген акебиз бар. Сонун бирөө келип сураптыр да: мен аял алайын деп аттым эле, акылдуу, мени сыйлаган, сулуу, мени түшүнө билген, менин ойлорумду айттырбай билген, ушундай, ушундай, ушундай кыз десе, анда сен 70теги аялды алышың керек дептир. Эмнеге? Ошол 70теги аял ушул сен айтып аткан сыпаттарга жетип калат өлөргө жакын калгандачы. Ал 18, 19 жаштагы кыз, ал билбейт аны. Аны сен чогуу жашап, тарбиялап, анан кетесиң. Кайненелер эмне кылыш керек? Кайнаталар, кайнене. Каран, өткөндө айтып жүрүшөт, анан апасы эмнеге кызгана берет баласын деп. Апалар баласын келининен кызганат экен. А мен айттым: анан сени апа деп жүрүп эле башка бирөөнү апа деп кетсе, анан кызганат да. Ошо апаңдын урматын жайына кое бер да, аялыңды да сыйлай бер, анан кийин кызганбай калат. Ошол кээ биркилер бар да, эркектер аял алгандан кийин аялынын сөзүн сүйлөп калат, анан апасы бир аз таарынышы мүмкүн. Ошон үчүн эркек эркектей болуп, эненин кадырын өзүнүн ордуна коюш керек, аялдын кадырын өзүнүн ордуна коюп, адилеттик болсо, иншалла, маселе чечилет да.